2 соток жери менен, даяр үйү менен, ай сайын 70 000 кирешеси менен, достор. Центральный канализация, газ, ичинде бассейндери да бар. Ошондой эле жакын, жанында десек болот, мектеп, бала бакча, эки бала бакча менен сатууга чыкты, достор. Баасы 149 000 доллар деп атат. Дагы жакшы сүйлөшүү жана ошондой эле алмашуу жолдору да каралат. Фучика көчөсүнөн келе жатканда, бул жерде шлагбаумдан ылдый түшүп келатканда, светофордон сол тарапты, Пригородный жакты көздөй бурулабыз. Пригородный центринде жайгашкан, достор, Первомайский көчөсүндө. Мүмкүнчүлүктөрдүн мүмкүнчүлүгү деп ушуну айтса болот. Бул жерден өйдө жагы шлагбаумду ала турган болсок болот. Ылдый жагы Сары Өзөн базарынын бери жагынан, Пригородныйдан центральный канализация, газ толук кирген көчө тарабы, достор, 47 метр, 12 сотук жери менен сатууга чыкты. Азыркы учурда 70 000 сом кирешеси ай сайын. Азыр толук көрсөтөлү. Мына, достор, муну строительный компаниялар деле ала турган болсо, жанында бул жеринде эки садик бар экен, ошондой эле жанында эле мектеп бар экен, достор. Бул жери 4 сотуктан экиге участокты бөлүп ала турган болсо дагы, өзүнчө үй калып кала тургандай положенияда түшүптүр. Көчө тарабы 47 метр, дагы бир сыйра кайталап кетейин. Андан сырткары ар жагында үй дагы бар. Киргенден кийин сол тарапта ушундай үйү бар. Азыркы учурда алты бөлмө. Бул отдельный киреше, 40 000 сомдон киреше берилет экен. Андан кийин бул короо тарабына өтөбүз, достор. Короо тарабына өтө турган болсок, бул жерде бир бөлмө, ар жакта эки бөлмө, андан сырткары ортосунда бассейни менен баня бар экен, иштеп аткан азыркы учурда. Мына, көчө тарабын ала турган болсок, бул жерде көчө тарабында дагы чоң кенен место бар. Бул жагында дагы место бар. Тегерек чет менен кошуна колоң менен мыйзамдуу чектер сакталган. Үйдүн жанында эле бул жерде, достор, садик жайгашкан, садик. Үй ушул тарапта болсо, жанында дагы бул жеринде мектеп, достор. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар 704 00 88 82 номерлерине. Базар жок, Элдияр Доллар каналына лайктан басып, бөлүшкөндү унутпаңыздар. Чоң бизнесмен достор менен, үй издеп жүргөн, участок издеп жүргөн достор менен да бөлүшүп коюңуздар. Ассаламу алейкум, биз кызматтабыз.